лавы, казынанын тартыштыгын канткенде жоюга болот, кандай механизмдер керек, бюджет топтоонун бөлүштүрүүнү жакшыртуу аракеттери тууралуу сөз кылабыз. Суроолорго жооп алуу үчүн биз студиябызга белгилүү экономист, жогорку кеңештин депутаты, бюджет жана каржы комитетинин мүчөсү Акылбек Жапаровду чакырган элек. Саламатсызбы Акылбек мырза, студиябызга кош келипсиз. 68-06-06 телефон номерин терип, түз байланышка чыга аласыз. Ошондой эле уюлдук телефонуңуз аркылуу сиз 0709-68-06-06 номерин териңиз. Ошондой эле WhatsApp аркылуу дагы келген суроолорго көңүл бөлөбүз. Акылбек мырза, азыр айрым эксперттер менен сүйлөшкөндө биздеги экономикалык абалыбыз аябагандай оор болуп турат. Мына бюджеттин тартыштыгы бар. Ошондой эле жанагы курулган беренелер боюнча биз айлык акы, пенсияларды берүүдө да мындай көйгөй жаралышы мүмкүн деп айтып жатышат да. Ошондой тынчсызданууга бүгүн канчалык деңгээлде негиз бар? Саламатсыздар, урматтуу мекендештерибиз, баарыңыздарга кутман күнүңүздөр менен деп кайрылып коюуга уруксат этиңиздер. Эми корголгон беренелер деп коебуз, бул пенсия пособия жана элге бере турган зарплаталарыбыздын киреше булактары такталган, белгиленген. Мен ойлоп атам, жылдын аягына чейин эч кандай коркунуч жок. Эмдиги жылы деле андай катуу коркунучтарды көргөн жокмун. Бирок жыргап кете турган, өнүгүп кете турган дагы мындай көрсөткүчтөр жок болгону мени тынчтандырып атат да. Анткени мына 2018 жылдын бюджетин азыр биз парламентте карап атабыз. 19 жыл бүтөйүн деп калды. Буюрса 19 жылдын жыйынтыгындагы сиздер менен чогуу бир жыйынтыктайбыз го. Бирок 2018 жылкы бюджет бул жаңы келген президенттин бюджети деп айтсак болот. Ошондуктан кайсы мындай жакшы көрүнүштөр көрө алдык. Биринчиден макроэкономикалык саясатта мен көп жылдан бери айтып келатам, кыргыздарга акча жетишсиз, акчанын көлөмү жетишсиз. Накталай акча деп коебуз. Колунда сезип туя албай атышат да акчаны. Жакшы, ал дагы туя албай атат, экономикабыз дагы ушу акчага суу салып атат. Акчанын көлөмү биздики азыраак, бирок 18 жылы 5.5% көбөйүп 204 миллиард сомго жакындады да. Мына бир 3-4 жыл мурун эле мунун көлөмү 120-140 миллиард эле сом болчу. Анткени ички дүң продукциябыз биздики 600 миллиард сомдон ашып калды. Өнүккөн же өнүгөм деген өлкөлөр 600 миллиард сомдун тегерегиндеги акча көлөмдү айланышат да. Бул кайсы акчалар? Бул улуттук банк чыгарган акча, депозиттик базадагы акчалар, жана широкая денежная масса деп коет. Ал доллар менен валютасы менен дагы депозитте болгон акчалардын көлөмү да. Айтор накталай акча. Адам баласында бир 5 литр кан керек ар бир биз тың жүргөнүбүзгөчү. Кан айланып кан айланып жүрүшкө. Азыр бизде болгону 1.5-2 литр каныбыз бар, а биз аны олимпийский чемпион болосуң деп атабыз да. Ошондуктан экономика бир топ кыйналып атат. Мына ошо өкмөттүн ыкчам иштебегендигинен, биз киреше булактарын кескин түрдө көтөрө албагандыгынан, мындай байкоо жүргүзүп аткан кишилерге бизде контрабанда аябай көбөйүп кеткени, салык системасы жакшы акчаны топтой албай атканы. Анткени ИАЭС мамлекеттер жалгыз биз калдык. Ушу товарларды көрө албайбыз да. Канча товар Кыргызстанга кирди, ал каякка сатылып кетти? Кыргызстандыктар канчасын өзүнө алып калды, канчасы сыртка чыкты деген суроого биз так жооп бере албай атабыз да. Ошонун кесепетинен кичине киреше булактарыбыз такталбай атат. Чоң чоң экономикалык проектилер жок болгондон кийин, туруктуу жумуш орундар жок болгондон кийин акчанын көлөмүн дагы биз көбөйтө албай атабыз. Анткени экспортубуз азыраак болуп атат. Бирок ошол эле учурдачы, мисалы азыр биз өкмөт айтып атпайбы, баардыгын электрондоштуруп атабыз, коррупцияны жоюуга аракет кылып жатабыз депчи. Анан негизи ушул электрондук негиздеги мындай фискалдык саясат жүргүзүү чыны менен эле жыйынтык береби, жокпу? Же болбосо сиз туура белгилеп атасыз деп ойлойм, жана бажы салык системасындагы коррупциялык аракеттер бул эмне үчүн жоюлбай атат? Ошолорду жойгон деле натыйжа бериши мүмкүнбү? Сөзсүз түрдө берет. Мен жеке эсеп счетторум боюнча, бул мен прогноздорду мурун эле берип жүргөм. Убагында биз 2005 жылы биринчи революциядан кийин келгенден кийин мен бюджетти 3 эсе көтөрөм десем элдин баары ишенгермес да. Ал убакта койдун гана паспортун жапарып берет деген эсте калыптыр. Ошол сыяктуу кабыл алышкан. Бюджетти 3 эсе көтөргөнүбүздө дагы биз ошо фискалдык саясатты реттеген эмес биринчи очередьте эле. Биз ошондо Кыргызстанга канча товар келип атат, ал каякка
кетип атат. Эгерде Кыргызстандын ичинде калса, ошондон канча салык төлөнүп атат деген суроого так жоопторду ала баштаганбыз да. Ошонун эсебинен кирешебиз 3 эсе өскөн, чыгарышабыз дагы 3 эсе өсүп, бирок профицит менен биз жашай баштаганбыз да. 2007-2008 жылдын көрсөткүчтөрүн көрсөңүздөр болот. Тилекке каршы бүгүн биз ошондой суроого так жооп бере албай атабыз. ЕАЭС мамлекетинин өткөндө 2018 жылдары көрүнүп калды биздин экономикабыз бир топ эле чабал экенин. Өзгөчө айыл чарба продукцияларыбыздын баары бүт баары натуралдык болгондуктан биз товардык көлөмгө өтө албай кыйналып илгери Бишкектин тегерегиндеги дачалардан студенттер анча мынча шылуун шуштуруп балдар барып малина салин уурдап келип бир чакадан анан база ош базардын тегерегинде тура калып сата калып жан көрчү да. Биз ошол сыяктуу болуп атабыз да, бирден КамАЗыбызды кармады деп эле чырылдап. А бүгүнкү убакта вагонный поставки деп коет, ошондо вагонный поставка кылышыбыз керек. Анан биз күзүндө бир жолу күркүрөп өскөндө эле эт сатабыз, анан картошка сатабыз дебей, муну 12 айга тары менен сатышыбыз керек. Анын үчүн сактоо жайлары керек да. Мына ушулардын баары ордуна реттелбей калгандыктан биз ЕАЭС'тен жакшы мүмкүнчүлүктөрдү ала албай атабыз. Бирок ЕАЭС мамлекетинде баарында мына Белоруссияга дагы өкмөттүн премьер министри менен чогуу барып келгенде мен атайын академиянын өкүлдөрүн дагы чакырдым, окумуштууларды. Алар болгону бир 300,000 доллардын тегерегиндеги өлкөдөн заказ алып Лукашенко өзү тапшырма берген экен. Азыр GS1 деп коет, дүйнө жүзү боюнча 9,800,000 ашык товар чыгып турат, кээ бири азайып жок болуп кетип турат. Ошонун базасына Белоруссия кошулуп алган экен дагы. Белоруссияга дүйнө жүзүнөн каяктан келаткан товар болсо дагы алдын ала алар электрондук форматта билип турат экен да. Ошондон салыкты ким төлөйт алдын ала билип турат. Көзөмөлдөгөнгө аябагандай абдан көзөмөлдөгөнгө бул ошонун негизинде булар фискализацияны дагы жасап бүтүшкөн. Биз автоматизацияны, интернетти, анан фискализацияны, анан цифровизацияны баарын аралаштырып эле мындай жакшы түшүнө албай жүрөбүз да. Интернет өзүнүн мейкиндиги менен. Автоматизация деген өзүнчө, цифровизация деген өзүнчө. Анан бул цифровой экономиканын өзгөчөлүгү бул ачык айкындуулук да. Цифровой экономика дегенде бүт элдин баары көрүп туруш керек. Мына виртуальный склад деп коет, азыр ошонун баарын тең Белоруссия киргизди, Казакстан киргизди, Россия да киргизип алды да. Жалгыз биз киргизбей атабыз да. Мен 2 жылда мисалы же болбосо бул үчүн бюджеттен каражат жетпей атабы? Жок, буга кадрдын кадрлардын даяр эместиги, анан эң оңолу ар бир жерде өзүнө ылайыктуу кичинекей зона түзүп алышты да, зона комфорта деп коет. Болду, алар республика менен чатагы жок да. Ар бир салык инспектору, ар бир участковый милиционер, ар бир ушул фискалдык укук коргоо органдар өзүнчө өзүнчө поляна жасап алып эле ал жерден аларга аябай жашоо турмуш жыргал. А бирок жалпы Кыргызстанга бул аябай катуу кесепетин тийгизип атат да. Жалгыз биз калып калдык ушуну. Муну боюнча 2018 жылы парламентке келип кайрылганда эле урматтуу президент Сооронбашаевич койгон. Фискализацияны бүтүргүлө, отслеживаемый товаровду бүтүргүлө деп. Өкмөттүн эң чоң минусу бүгүнкү күнү ушул да. Мына 2019 жылга эгер мен жаңылсам сиз толуктап коерсуз, республикалык бюджет 180 миллиард сомдун тегерегинде кабыл алынган экен да. Анын ичинде 10 миллиард доллардын тегерегинде бул бюджеттик тартыштык деп. Бирок мен өткөндө бир цифраларды карап көрдүм да, 9 айдын жыйынтыгында бюджет дагы 5 миллиард сомго аткарылган жок дейт да, 4,8 ар жагында кошумча сандар бар да. Анан бул деген эме мындай чыны менен эле аябай кандай таасир эте турган болсо, өкмөт аны бир мындай стабилдештиргенге чама чаркы жетеби жокпу? Бүгүнкү күндө 10 миллиард сом тартыштык, 10 миллиард сомдун тегерегинде тартыштык дегенбиз. Мына сиз экөөбүз баштаган 2018 жылдын бюджет факт катары 6,4 миллиард сом гана бюджеттик тартыштык болду. Чыгаша бөлүгү дагы бир 10 миллиарддан азайган. Бул 18 жылдын Сооронбай Шариповичтин президент катары келгенден бери жакшы тенденциялардын бири, бул чыгаша азая баштады да. Мына өзүнүн аппараты 186 миллион сомду бир жылда жей турган болсо, сарптай турган болсо, жей турган болсо деп туура эмес айттым окшойт, сарптай турган болсо ошону 150 миллион сомун эле сарптады. Ошо сразу парламентке таасир этти. Биз аз да болсо экономитете баштадык, журналисттердин баары бизди контролго алды катуу, өкмөттүн аппараты дагы азайта баштады. Жалпы Кыргызстан боюнча мына АЖО өзү чыгашаны азайта баштаган.
чыккандан кийин ошондо ошо 10 миллиард сомдун тегерегинде жалпы Кыргызстан боюнча биз чыгашаны азайттык. Ал үнөмдөдүк дегенди эмес, бирок биз ошончону сарптабай экономикага сактап калдык жана ошол экенге той аштардын баарын дагы кыскарттык десек болот да. Мына ушундай көрсөткүчтөр бар. Ал эми бүгүнкү экономикага дагы абалды абдан туура байкадыңыз. Биз бюджет финансы комитетинде май айында эле июнь айында эле ошо коркунучтарды айтканбыз. Фискализация болбогондуктан кадр саясаты бажы инспекциясынын төрагасы, салык инспекциясынын төрагасы парламенттин койгон талаптарын аткарбагандыктан, мисалы ошол эле президенттин талабы фискализацияны аягына чыгаргыла, Кыргызстанга келген болгон товарды мен көрүп турайын, бүт кыргызстандыктар көрсүн деген талабына жооп бербегендиктен азыр эки жетекчи тең алмашты. Мен ойлоп атам, жылдын аягына чейин бул жетекчилер же планды аткарыш керек, же аткарбаса анда өкмөттүн өзү дагы отставкага кетип калышы мүмкүн. Бирок планды аткаруу болгондочу, мисалы салык кызматы ошол алдын ала төлөтүп алып анан алдагы ишкерлерге ошол структураларга. Жок, мен салыкчылардын баарына айтам, алдын ала төлөбөгүлө деп айтам. Бул план деген кездешип эле атат, анткени салыкчылардын натыйжасы, жумушунун натыйжасы бул план. Анан планды аткара албаса анда ошол алдын ала ала баштайт да. Планды аткарыш үчүн экономиканы биринчи өстүрүш керек да, планга жанталаша бербей. Жанагы түшпөй калган каражат деген маселе, бул чыны менен эле абдан кооптонууну жаратса керек да. Мисалы азыр айрым расмий белгилер көрсөткүчтөр кандай экенин бирок айта албайм, а бейрасмий көмүскө экономиканын көрсөткүчү 50-60% чейин өсүп кетти деп атышат да. Анан демек бул ошончо пайыз салык бюджетке түшпөй атат дегенди билдиреби же башка себеби барбы? Туура. Биздин эле официалдык стат комитеттин көрсөткүчтөрүн карасаңыздар 25% чейин көмүскө экономикада жүрөт деп атат да. Азыраак, бирок 50 менен дагы биз макул болушубузга мажбурбуз, анткени биз түшүнбөй атабыз да, көрбөй атабыз. Мына мен бир топ жылдардан бери ушу Кыргызстанда эмнебиз бар, эмнебиз жок инвентаризацияны аягына чыгара албайм да. Жана мен айтып аткандай, ар бир мекеме жетекчилер, жергиликтүү бийликтегилер, алардын баары ар бири өзү билет, бирок эч кимге көрсөтпөй катып алышып, биздин эмнебиз бар экен, биз ошону кантип башкарып атабыз, канча салык алып атабыз, ошону так көрө албай атабыз да. Ушул кесепетинен мына 25% ала турган болсок 600 миллиарддан, анда биздики бир 200 мына миллиард сомдон салык түшпөй атат дегенде, биз ички дүң продукцияга салыштырмалуу биз 18% чейин салык алышыбыз керек да. Мына ошо 200 миллиарддан биз бир 20-40 миллиард сомго чейин салык түшпөй атат. Бул түшпөй атат дегени бирөөнүн чөнтөгүндө калып калып атат, анткени 6 миллион эл деген бекерге жашаган жокпу, баарыбыз бир нерсе сатып алып атабыз да. Бирок ошондо коррупция, эми коррупция дагы ар бир ошол эки бизнес кылып аткан киши, биз бир нерсе соода сатык сатканда ошонун салыгы куну бар да, ошону бюджетке төлөш керек. Биздин система ошону чогулта албай атат да. Анан сиз айткан коррупция дагы жок эмес, анткени ошону чогулта тургандар дагы аларды бюджетке жеткизбей, аларды өздөрүнүн үй бүлөлөрүнүн казынасыларына буруп атат да. Мисалы ошол көмүскө экономика деп атпайбызбы, 50-60% болсо ошол салык төлөөчүлөрдүн төлөбөй жатышынын дагы бир себеби барбы? Мисалы биз аларга либералдуу бир шартты түзө албай атабызбы же сүйлөшө албай атабызбы? Салык либералдуу салык саясаты Кыргызстанда бар. Бүгүнкү күнү тилекке каршы мына 1 январ 2020 жылдан баштап декларация, киреше менен чыгаша декларациясы болуш керек эле, бирок өткөн доордогу бийлик дагы киреше гана боюнча декларация кылышыбыз керек деп салык кодексине киргизип коюп, мен бүгүнкүгө чейин ошону өзгөртүрө албай атам да. Ар бир жаран киреше анан чыгаша салыгы боюнча бизге декларациясын тапшырып туруш керек. Ар бир үй бүлөдө мына баарыбыз өнүккөн өлкөлөрдү айтып атабыз, Япония, Корея же болбосо ошол эле Сингапур деп көп кээде сүйлөнүп калып атабыз мисал катары. Алар ар бир үй бүлө канча жаңы телевизор алды, же болбосо ар бир жаран канча жолу телефонун алмаштырды, ошого чейин статистикасы бар да. Алардыкы статистика домохозяйство деп коет да. Биз тилекке каршы ошонун баарын көрө албагандыктан жанагындай көмүскө дагы экономика болуп, экономикабызды дагы туура мындай башкара албай атабыз да, санын дагы сапатын билбегендиктен. А жанагы фискализация деген ушуга жардам берет. Мына байкап көрсөңүздөр, Ош области менен
тең территориясы бар Армения, 3 миллион халқы бар, алардың кирешее бөлігі 3 миллиард доллар. Грузияныкы біздің территориясының тең еле. Бірақ алар бүгінгі күні 4 миллион халқы менен почти 5 миллиард 600 миллион долларға чейін кирешее бөлігін чоғылтып атышат. Доллар менен. А биздики болгон 2 миллиард даже доллар чогулталбайт да айтты. Бул ошо биз бюджеттин эсебинен жашаган чиновниктердин баарына жанагында комфортный зона түзүп берип койдук да. Алар зарплата дагы алат. Зарплата албаса дагы полномочиялары бар. Жанагынтип салыкты бюджетке чейин жеткизбей өзүн чөнтөгүнө буруп коюп деле жыргап жашай берет. Ошондуктан экономикада башкаруу ыкмалардын баарын өзгөртүшүбүз керек. Цифровизация деп атканыбыз абдан туура. Биз Кыргызстанга каяктан канча товар келгенин, анын ким алып келгенин, кимге сатканын, канчасы Кыргызстандан чыгып кетти, канчасы Кыргызстандын ичинде калды. Ушул системаны киргизмейинче биз аксай беребиз, экономикабыз мындан ары дагы ылдый түшкөндөн үстүндө түшүп кете берет да. Уланталы программабызды студиянын номери 68-06-06 ошондой эле 0312-68-06-06 WhatsApp номерин терип суроо же пикириңизди калтырсаңыз болот. Ал эми суроолорго жогорку кеңештин депутаты, бюджет жана каржы комитетинин мүчөсү Акылбек Жапаров жооп берип жатат. Кезек сизде, угарман, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Кулак сизде. Акылбек Турда, салам алейкум. Жогоруда ажообуз тарабынан дагы мындай сарамжалдуу пайдалануу деп айтып өттүңүз да, экономдоп деп. Анан ошол жерде жакында эле Кыяз Молдокасымов агай айтып өтпөдүбү? Булар ошол президенттик аппараттан каржыланат, билишимче айлык албай эле иштеп атабыз деп. Анан экономдо ушундай болобу деген суроо пайда болот экен да. Кандай дейсиз? Мен тагы президенттик аппаратка караштуу мурас фонду бар. Кыяз Молдокасымов агай жетектейт. Агай жакында эле айтты, биз айлык албай эле иштеп атабыз деп. Эми балким алардын мен жол жоболорун билбейт экенмин. Эгерде алар айлык албай иштей турган жобосу болсо, анда айлык албай эле иштей бере турган болуш керек. Айлык ала турган болсо, ал айлыкты алып туруш керек. Биз мен ойлоп атам, администрация президент аны толугу менен финансы министрлиги каржылап атат. Мага келген цифраларды караганда 180 миллион сомдон ашык 18-нчи жылы сарптамак экен, болгону 156 миллион сом сарпташыптыр. Ошол акыркы айларда дейт да, акыркы айларда айлык албай эле иштеп атабыз деп. Балким ал спонсорлордун эсебинен, бөлөк жактан келген каражаттардын эсебинен болсо керек да. Мен бүгүн барып тактайын, анан студияга айтып коем эмне үчүн ушул ал фонд каржыланбай атканын.